Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Назар Шоу каналы. Бүгүн 29-март 2023-жыл. Мен Бишкек шаары, Ахунбаев жана Тыналиев көчөсүнүн кесилишинде жүрөм. Ушул жерден көрүп турган көп кабаттуу үйлөрдөн, туугандар, бир бөлмөлүү сатылуучу квартира бар экен. Ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин деген. Биринчи эле болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Сиздер Ахунбаев жана Тыналиев көчөсүнүн кесилишинен түндүктү карай бассаңыздар эле, сол тараптагы ушул көп кабаттуу үйлөрдө бир бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан, туугандар. Бул жерде дагы Жал Артист деп коюшат экен. Мынакей, дагы эмне маалымат? Ахунбаевадан, туугандар, көп эле шаардын бурчунан маршруткалар жүрөт жана ошондой эле Манас түрк университетинин бир корпусу деле бул жерге жакын. Ылдый жака түшсөңүздөр, Гагарин көчөсү. Мына ушундай. Дагы бир айта кетчү нерсе, бул жерде мынакей охраналар карашат экен. Ушундай жер. Анда эмесе мен кирип калган маалыматты берейин. Бул мынакей көп кабаттуу үйдүн короосу. Бул жакта машина койгонго парковкалар, балдар ойногон аянтча, туугандар, баары бар. Сиздер мынакей бул көп кабаттуу үйдүн 16- этажына чыга бересиздер. Бир бөлмөлүү квартира ушул 16- этажда жайгашкан, туугандар. Мынакей, туугандар, лифт менен 16- этажга да чыгып келип калдым. Чыгып эле бул жактагы эшиктен кирсеңиздер, мондай коридор. Коридордон киргендеги оң тараптагы биринчи эшикте бир бөлмөлүү квартира жайгашкан. Анан бул жакта мондай коридордон кенен мынакей район көрүнөт. Бул Манас түрк университетинин бир корпусу, кыскасы, Тыналиев Ахунбаев көчөсүнүн кесилиши болуп калат. Мынакей, бул бир бөлмөлүү квартиранын кире бериши, туугандар. Оң тарапта кухня, мынакей газовый плита, раковина орнотулуусу чыгарылган, вытяжка. Так, жалпысынан, туугандар, 42 квадрат метр болгон бир бөлмөлүү квартира. Мынакей, бул жакта бир бөлмө жана бул эшик аркылуу балконго да чыгып кете аласыздар. Кондиционер орнотулган. Мебелдер боюнча айтсак, кээ бир мебелдер калат, кээ бир мебелдерин алып кетебиз деген оюн айтты үй ээлери. Так, видеонун башында айткандай, 2008-жылы корейс курулуш компаниялары салган үй экен. Негизинен Бишкектеги эң эле сапаттуу курулуштардын бири дейт бул көп кабаттуу үйдү. Так, андан ары бул жакта балкон. Окей, коммуникация боюнча айтсак, отопление газовый отопление, электр энергиясы, суу, свет, канализация, калганы баары газ деле бар, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Так, биякта мынакей ванна, ажаткана. Жакын жерде эгер балдарыңыздар окуса, Манас түрк университетинин бир корпусу. Негизинен, видеонун башында айткандай, Ахунбаева Тыналиева көчөсүнөн ориентир алсаңыздар болот, туугандар. Так, бул бир бөлмөлүү квартиранын баасы 45 000 доллар. А документтер боюнча баары бар, техпаспорт бар, туугандар, баары жайында. 45 000 доллар, сүйлөшүү болот. Ээсинин номерин экранга «Ээси кел» деп калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага, бул үй ээсине чоң жардам берген болосуздар. Анда эмесе, мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарылышка чейин, туугандар.